O şardık töretüğünün canındağı bul 3 kabattı imarattağı töretüğünü karayt. Dargelerin aytındarında belgisi sebepterden ulam korpusu jeke taraptarga uzak möön ötkö ijarağa berilip ketken. Быйыл birinci kabatı kaytarılıp 7 milyon son bölünüp oңдо иштери башталды. Бүтсө анда төрөтүйүндөгү ара төрөлгөн балдардын бөлүмү жылат. Бул ремонт болуп аткан имаратты биз мэрия тарабынан кайра өзүбүзгө кайтарып алдык. Азыр биз план боюнча эсе ремонту бүтсө биздин ОПН деп коёбуз. Ымыкайлардын патологиясы жана ара төрөлгөн балдар бөлүмү 35 койкуга ылайыкталган. Ошону ушул жака которсок биздин төрөттөн кийинки аялдардын отделениясында тартыштык болуп, место жетишпегендиктен ошону экинчи этажды полный ошол энелер жана балдар бөлүмү кылып калмакбыз. Имарат 3 кабаттуу болуп, көп жылдар мурун мамлекеттик медицина институтунун дарыгерлердин билимин өркүндөтүү үчүн филиалын ачкан. Эми Ош шаардык ооруканасынын эски имараттары Ош мамлекеттик университетинин балансын өткөндүктөн, мында жер жана имарат тартыштыгы башталган. Эгер сүйлөшүүлөр артында имарат бошосо, анда кардиология жана терапия бөлүмдөрү жайгаштырылышы мүмкүн. Учурда атайын түзүлгөн комиссия иш алып бара жатат. Эми бул жерге негизинен кардиология жана терапия бөлүмдөрүн көчүрсөк деген план да бар. Азыр бирок айтканда бирок 4 стационардын өзү корпусу болуш керек эле өзү. Эми биз пока жаңы здание салмайынча ошол жерге убактылуу жылдырып турабыз деген план болуп атат да. Төрөтүйүнүн балансында турган имарат жеке тарапка өтпөшү керек. Мындай оюн элди өкүлдөрү Ош шаарындагы социалдык мекеме ишканаларынын абалы менен таанышуу учурунда билдирди. Айтымында кезинде жеке тараптарга өтүп кеткен имараттардын баары кайтарылышы бул бийликтин элдин көйгөйүн угуп чече билгенин дедей. Соц объектилерди, садиктерибизди, анча-мынча маданият үйлөрүн, жерлердин баарын кайтарып атканын баарыбыз көрүп келатабыз. Мына күндөн өткөн сайын баягы кайра кайтаруулар болуп атат. Ошол эле мезгилде мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой бул турган зданиядагы арендага берилген экен убагында. Эми бүгүн ошондой муктаждыктар жаралса, бул баягы мамлекеттин балансындагы мекеме болгондон кийин мен ойлойм, арендага отургандар деле туура түшүнүү менен кайра керек болсо кайтарып берет деген ойдо. Имараттын кайтарылышы боюнча жеке көзөмөлдү калаа бийлиги алат. Бул боюнча Ош шаардык мэриясы билдирди. Ал эми дал ушундай эле жеке тарапка өтүп кеткен дагы бир мекемеде азыр жеке клиникалык оорукана иштейт. Мөөнөтү бүтүшү менен ал да кайтарылат. Айжаңыл Турдуу Маматова, Эдил Алиев, Уран Адишев, ЛТР, Ош шаары.